7-ci kanaldın efirin Artürk'ün internet saytlarından alınan jaңылыктарды öz içine kamtıgan saytka sayahat programması ulantadı. Studiyada Azamat Жээнбеков, саламатсыздар ба? Байланыш жана маалыматтык технология комитетинин башчысы Бакыт Шаршембиев жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбековду негизсиз бир нече жолу кылмыш ишине байланыштуу айыптаганы үчүн 1 миллион сомго сотко берип жаткандыгын жар салды. Анын айтымында ал өзү доо арызында бир гана кадыр баркын коргоону гана көздөйт. Бул тууралуу ал ар бир Кыргызстандын жараны сыяктуу эле укугум конституция тарабынан корголушун мамлекеттик органды өз кадыр баркы менен гана жетектөөнү каалайм деп баса белгиледи. Ал эми депутат Рыскелди Момбеков болсо, алгач Шаршембиев кадыр баркы 1 миллион турарын далилдеп бериши керек деген, ага карата тиешелүү органдардан түшкөн документтер жетиштүү экенин, ошондой эле анын кадыр барк эмне экенин түшүнөрүнө күмөнү бар экенин белгиледи. КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов азырынча Атамбаевсиз КСДП кыймылын түзөп, партияны экиге бөлүп жүргөндөрдү кабыл алып саткындыгын айгинеледи. Кыймылды жетектеп жүргөн Сагынбек Абдырахманов соц тармакта Өмүркулов менен болгон жолугушуусу тууралуу жазып, сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө ал экс-президент Алмазбек Атамбаевди партиядан чыгаруу маселесин колдорун жар салды. Эл арасында болсо Өмүркулов жакшылыкты билбеген, саткын катары катуу сынга алынууда. Атамбаев Өмүркулов Бишкек мэри болуп турганда жер сатып жиберген ишке айыпталып кылмыш иши козголгондо абактан сактап калганын, баласы адам өлүмүнө себепкер болгон аварияга байланыштуу соттолуп кетерди. Ал иштен баласын да сактап калганы кызуу талкууланууда. Баарынан кызыгы, Атамбаевди саткан Иса Өмүркуловко азыркы президент Сооронбай Жээнбеков ишеним артабы? Жогордагы кадамдарынан кийин Сооронбай мырза Исадан жүзүн буруп, оолактап кача башташы мүмкүн. Президентте айланасына ишенимдүү адамдарды жыйнагысы келет да, жыйында эмеспи? Узакка созулган оору менен кармашып, жакында эле ажалга моюн сунган Султан Жумагуловдун ордуна маданият, маалымат жана туризм министри болуп Азамат Жаманкулов келе жатат. Ал буга чейин аталган министрликтин туризм департаментин жетектеп келген. Бул кызматка 2015 жылы дайындалган. Ага чейин дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын уюштуруу катчылыгынын жетекчиси болгон. Жаңы министр да 30дан жаңы ашты. Ал коррупцияга шектелип УКМКнын СИЗОсунда камакта жаткан мүлк фондунун мурдагы башчысы Болсунбек Казак Закавтын жээни экени айтылууда. Сыягы бийлик таекесин камап койгон катачылыгы моюндап, кечирим катары жээни министр кылайын дешкен окшойт. Албетте, мыйзам боюнча ар ким өз башы үчүн жооп берет. Андыктан Азамат мырза эр тайын тартат болуп, коррупция жыттанган иштерге аралашпай таза иштейт деп тилек кылалы. Жогорку кеңештин депутаты Республика Атажурт фракциясынын депутаты 30 жаштын кырынан ээм ашкан Акылбек Жаманголов Мегаком компаниясынын башкы директору кызматына барды. Буга дейре энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитетке барам деп желигип ою ордунан чыкпай шабайы сууган. Бул жолу тилегине жетти. Мурунку директор Азат Базаркулов 17 миң айлык алат экен дегенде айтып шилекейи агып жүрчү эле. Эми өзү ынсап кылып мамлекеттин акчасы жегендерди көзөмөлдөп 17 миң доллар айлык алгандан уялып напсисин ооздуктай алар бекен. Болбосо май кармаган бармагын жалайт деген ушул тура деп өзү кыйкырып жүргөн учурун унутуп беш колун батырабы. Кандай иштейт аны мезгил таразалайт дечи. Ошентсе да жаш жигердүү жигит катары эл мамлекет үчүн иштейт деп үмүт кылалы. Айтмакчы, Жаманкуловдун ордуна аталган партиянын талапкер тизмесинде мандат алуу боюнча номер 90-чу болуп Нурбек Токонов келгенин тура. Жогорку кеңеш депутат Аскарбек Шадиевди мандатынан ажыратуу боюнча борбордук шайлоо комиссиясына кат жөнөтө элек. Бул тууралуу БШКнын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов кабарлады. Анын айтымында депутатты мандатынан ажыратуу үчүн жогорку кеңеш депутаттын жумушка келбегени боюнча корутунду чыгарып БШКга кат жибериши керек. Парламенттен кат келгенден кийин аталган комиссия депутатты мандатынан ажыратуу маселесин карайт, деди Бекматов. 28 апрелде Аскарбек Шадиевке жогорку кеңештен 30 миң доллардын уурдалышы боюнча кылмыш иши козголгон. Аскарбек Шадиев өзүнө карата кылмыш иши козголгондон кийин 28 апрелде Ходжент Москва аба каттамы аркылуу Москва шаарындагы Домодедово аба майданына учуп барып, андан ары кыргыз өлкөсүнүн дипломаттык паспорту менен Нью-Йоркко учуп кеткени аныкталган. 25 июнда УКМК тарабынан Шадиевке карата кылмыш жаза кодексинин чек араны мыйзамсыз кесип өтүү беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. 2 июлда кылмыш жаза кодексинин мыйзамсыз жол менен алынган акчалай каражаттарды же башка мүлктү легалдаштыруу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон болчу.
Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 2 күн мурун Нарын шаарына иш сапары менен барды. Жолугушуу учурунда Нарын облусунан чыккан ишкерлерди кичи мекенин өнүктүрүүгө салым кошууга чакырык таштады. Башкача айтканда президент урматтуу нарындык олигархтар, өзүңөр эле байый бербей, элди да ойлогула, региондорду көтөрүүгө салым кошкула дегендей эле айтты. Чындыгында өлкөнүн алдыңкы байлары нарындан экендиги талашсыз. Бирок алардын жарыгы элетке тийип жатканын көрө да, уга да элекпиз. Дүйнөнүн түбүнө жетчүдөй эле күпшүңдөшүп, тешик болсо эле башын тыгып жеке бизнестерин гүлдөтүү менен алек. Жалпы элди ойлоп Нарын областына бир завод же ишкана курганын көрсөк буйурбасын. Көрүп туруп айтпай койсо кудай урсун. Чиней. Асыресе ажонун сунушу карапайым элге майдай жакты. Битин сыгып канын жалаган тың чыкмалар ажонун бул сунушун кандай кабыл алар экен? Элетке кол сунабы же президенттин пикирин укпаган кишидей түр көрсөтүшөбү? Кадимки Теңиртоо жергесине баргандардын баары эле көрүп жүрсө керек. Нарын шаарына жетип калгандыгы кире беришиндеги эки айрылыш жолдун боюнда эки эл бирисинин таштан жасалган сөлөкөтү бар. Жакшылап баамдап карасаңыз, Нарын деген жазуусу бар тоголок ташты эки эл бири сүйөп турат. Мына ушул жерге токтоп сүрөткө түшүп, босогодон бир тыныгып Нарынга жол тарткандар, келе жатып бир өргүү алгандар көп кездешет. Атургай ар ким ал илбиристерди маскаралап, эки мышык деп да атап алышкан. Эми бул илбирис деген эмне, кандай жаныбар экенин билбеген түркөйлөрдүн пикири деп түшүнөбүз. Эки илбиристи ал жерге коюш кимдин демилгеси болгонун жана кайсыл жылы ишке ашканын биле албадык. Бирок кире бериштеги босогодогу эки эл бирис олтурган таш куйманын кейпи кетип, урап турганы көзгө өн учурады. Сыртынан чапталган цемент таштар сыйрылып, айлана тегереги таштандыга толуп, кароосуз калып, айласыз болуп калганын көрүп зээнибиз кейиди. Нарынды башкарып күпүлдө олтурган Кайыпов Аманбай бул жолдон байма-бай өтөт. Күндө болбосо дагы күн алыс. Муну кантип көрбөй жатты экен? Же көрсө да көрмөксөнбү? Же Кайыповго ал жерге карата кайдыгер жасалган мамиле баш оору эмеспи? Эшигин көрүп төрүнөт дейт кыргызда. Босого ташыбыздын там тыракайы чыгып жатса, ичибиз кантип жатты экен? Аманбай мырза ушул жерди оңдоп, көркө келтирип коюуга мойнуңуз жар бербей жатабы? Же каражат жетпейби? Каалай турган болсоңуз, өз чөнтөңүздөн деле жасап кое тургудай жөнүңүз бар. Бирок каалоо жок болсо, анан да Кайыповтун кайдыгерлиги тоскоолду кылып жатса кире бериш астана. Босого кейпи кеткен думана түспөлдү кала берет тура. Улуттук энергия холдинг компаниясынын башчысынын айлык акысы 100 000 сомдун тегерегинде. Бул тууралуу парламентте депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, ишкананын башкармалыгынын төрагасы Азамат Абдыкадыров билдирди. Ал айлыгы 80-90 000 сомдо экенин айтып, сентябрь айында колунда 100 000 сомго жакын акча алганын айтты. Парламентте өлкөнүн кышка даярдыгы талкууланып, тиешелүү мекемелердин ишин айрым депутаттар сынга алган. Сиздер интернет сайттарынан алынган жаңылыктарды өз ичине камтыган сайтка саякат программасын көрдүңүздөр. Студияда Азамат Жээнбеков болдум. Кечиңиздер көңүлдө өтсүн.